Кайрат Байкеев жақында президентке койгон да. Эстрада ырчысы Курал Чокоев YouTube-тагы каналына шоу-бизнес өкүлдөрүнүн катышуусундагы долбоорду жүктөп, чуу жаратты. Анда ырчы алып баруучулуктар калып, эл көзүндөгү адамдар менен ачык маек курат. Бирок долбоордо маданият өкүлдөрү сөгүнүп сагынган сөздөр менен коногун аша чаап, мазактаганын көрүүгө болот. Бул видео интернет желесине тарагандан кийин коомдо кызуу талкуу болуп, ырчыны катуу сынга алышты. Курал Чокоев уюштурган шоу берүүсүн чыдап көрүп бүттүм. Жарандык журналистика десе жалжактап уят сөздөрдү удургутушту. Эркектик намыс, тарбия, улуу кичүүнү сыйлоо, менталитет, кыргыздык баалуулук кайда калган? Курал Чокоев өтө аша чаппай өз билемдикти токтот, эркиндик деп эле оозго келгенди оттой берген туура эмес. Мындай көрүнүштөр өсүп келе жаткан жаш муундун аң сезимин бат эле тетири жакка бурат. Курал Чокоев, сенден ушундай акмактыкты күткөн эмесмин. Мындан улам аталган видео долбоордогу эки ырчынын жоругу үчүн маданият, маалымат жана туризм министри Нуржигит Кадырбеков, алардын клиптери жана ырлары өкмөткө караштуу медиа борборлор аркылуу көрсөтүлбөй тургандыгын билдирди. Андан тышкары көз каранды эмес маалымат каражаттарына да ушундай сунуш киргизүү, эки ырчынын концерттерине тыюу салуу маселеси каралып жатыптыр. Демократия, эркиндик дегенди биз туура эмес түшүнүп алдык да. Демократия, эркиндик бул жоопкерчилик, сөз эркиндиги деген оозуна келгенде отту деген сөз эмес бул. Жоопкерчилик сенин сөзүңдөн, сенин амалыңдан, чечимиңден башка бирөөлөр зыян тартып калбасын, кулк мүнөз бузулбасын, амал аракеттери жаманчылыкка бурулуп кетпесин деген сөз да. Ушул багытта дагы менимче бир демократия маданиятын да түшүндүрүш керек болуп калды деп ойлоп атам. Андан кийин мындан ары мындай окуялар боло турган болсо, биз дагы мыйзам өзгөртүүлөрдү киргизишибиз керек. Маселен, ушул окшон ырчыларды лицензия менен иштей тургандай. Бизди министрлерде лицензия берсе, лицензияны ажыратып коймок, аны менен эч кандай концертте ой алмак эмес да. Алгач чуу жараткан берүүнүн автору ырчы Курал Чокоев. Буга чейин маданияттын мыкты кызматкери төш белгисин алсаңар ала бергиле. Телеканал, радиолор мени менен кызматташууну токтотурса, интернет аркылуу эле чыгармачылыгын улантарын айтып, талкууга түшкөн долбоорун токтотпорун айткан эле. Бирок калың элдин нааразычылыгы күчөп, ырчыларды жоопко тартууну талап кылып башташкандан кийин Чокоев долбоорун жапты жана социалдык тармактагы жеке баракчасына кечирим сураган видеосун жүктөдү. Сиздердин ой пикириңиздер мен үчүн өтө маанилүү. Эгерде биздин видеолор, биздин формат кимиңиздерге катуу тийген болсо, албетте кечирим сурайбыз. Бирок учурда жоосунсуз жоруктары үчүн ырчылар өкүнүп жатканы менен эл алдында кашыктап чогулткан абройлорун жоготуп алгандарын сахналаштар айтууда. Подписчик ага аброй болуп бербейт өмүр бою. Эми баласы деле чоңоет, небере эле болот. Анан сен чоң атаң кайсырдыр деген десе, мен чоң атам мунчанчы жыл сөгүшүп элдин алдында эфирге ушундай уят сөздөрдү айтып чыккан деп айтпайт да мисалы үчүн. Эми ушундай жандарлардыр деген деп айтыш керек. Ушундай салым кошкон деп айтыш керек. Анан көпчүлүк айтат өнөр дүйнөсү шоу бизнес кир чөйрө депчи. Бул эч кандай кир чөйрө эмес. Ушундай былгытма адамдар келгендигине байланыштуу ушундай кир жалпы бир карым майды бир кумалак чиритет дегендей ушундай нерсе болуп кала берет да. Январдын башында интернетке чыгарыла баштаган бул шоу 18+ деп белгиленип, батыштын кайсы бир долбоорун туурап чыгарылган эле. РКИ Мерикова, Көчөр Кубанычбеков, 7-канал, Бишкек.